Unutulguz Uluu Jeңиш күнү Нарын шаарында Советтер Союзунун баатырлары Дайыр Асанов жана Анварбек Чортековдун эстелигине гүл коюлуп, Куран окутуу менен башталды. Кудайым жаткан жерлерин жайылуу кылып, кыямат күндө бейшиңе насип эткен. Мындан соң Гүлчамбар коюу жөрөлгөсү майданга кетип кайтпай калган, ысымдары эстелик такталарында сакталып турган өчпөс от алдындагы баатыр аталарыбыздын эстелигинде уланды. Бул апаат күндөрдү аталарыбыздын улуу жеңишти жакындатуудагы эрдиктерин кийинки муундун эсинде калтырууну көздөгөн өчпөс полк жүрүшү аянтка бет алды. Майрамдык маанай Турдакул Субалиев атындагы борбордук аянтта уланды. Мында адаттагыдай эле күч түзүмдөрүнүн жана ошондой эле милициянын жаш жардамчылары командасы параддан өтүүдө. Салтанаттуу иш-чарада президенттин Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү сөз сүйлөп, согушта баатырларча курман болгон кыргыз жоокерлеринин эрдигине токтолду. Кыргызстандын аскер жоокер комиссары генерал-майор Панфилов жетектеп, курамы Дүйшөнкул Шопоков баштаган кыргыз аскерлеринен турган 316 аткыштар дивизиясынын Москваны коргоодогу эрдиктерин Чолпонбай Түлөбердиевдин душмандын дзотун көкрөгү менен тосуп, башкаларды сактап калган каармандыгын баарыбыз жакшы билебиз. Өлкөбүздө ар дайым тынчтык болуп, асманыбыз ачык болсун. Нарын облусунан кан майданга 19237 жоокер аттанып, алардын 8104 гана аман кайткан. Учурда облуста согуштун 3 ардагери, оруктун 18 катышуучусу бар. Майрамдык салтанатка келгендер жаркын жашоону тартуулаган аталарга таазим кылып, жалпы элди майрамы менен куттукташты. Ушул улуу жеңиш күнүнө 78 жылдыгын майрамы менен Кыргызстанды куттуктайм. Мындай согуш эч качан болбосун. Мына мен өзүм атам ушул согушта болгон эрдиктерди көрсөтүп, медаль ордендерге ээ болуп келген. Ушул майрамды бизге алып келген ата-энебизге миң мертебе шүгүр. Ошолордун каны менен биз ушундай жаркыраган күнгө туш келип атабыз. 9 майдын мындай майрамын далайым майрамдай эле элибизде тынчтык болсун. 9 май Улуу Жеңиштин 78 жылдыгына арналган майрам маданият кызматкерлери тарабынан даярдалган жагымдуу концерттик программа жана театралдашкан коюмдар менен коштолуп, адатка айланган аскердик ботко берилди. Нуруз Абылаев, Алатоо 24, Нарын облусу.